Саламатсыңарбы, биздин мекендештер! Баарыңардын ишиңерге илгери мен бир объявление кылып коеюнчу деп чечтим. Мен дагы, мен өзүм Новосибирск — Бишкек каттайм. Где-то июль айларында, июльдүн аяк ченинде Бишкектен Новосибирскийге мен менен келип, кайра мен менен кошо Бишкекке келген көлдүк бала. Акчасын картасы блок болгон эмес, бирок эмнегедир картасынан акчасын ала албай, сим картасын жоготуп коюп, биз сим картаны кайра Новосибирскийден восстановить этип, анан кийин менин картама акчасын, айлыгын которттуруп туруп, менин счетума которттуруп туруп, айлыгын алып бергенмин, бир айлыгын. Эми ошол балага дагы эле айлыктар түшүп атат, 140 000 акчасы менин счетумда турат. Мени көрсө, биз Новосибирский кыргыздар эле группасында жүрүп атпайбызбы. Кимдир бирөөлөрдөн Бишкекте болгон кыргыздардын группасы болобу, өзү Бишкекте турам деп айткан көлдүк бала болчу, өңүн көрсөм тааныймын. Ошонун менин счетумда 140 000 акчасы турат. Мен да беркиндей телеграмдарга объявление жасап атам. Ютубка чыкканды билбейт экенмин, чынын айтса. Анан бирөө жарым ушу менин объявлениямды Ютубка чыгарып койсо деле, мен капачылык болбоймун. Может, көрүп калса, мен менен байланышар. Мен Новосибирскийде турам, үйүмдө бир күн жаткам, өзүм менен кайра чогуу келген болчу көлдүк бала. Өңүн көрсөм тааныймын. Если мени көрүп аткан болсоң, мен менен байланышка аракет кылгының. Айлыгың менин счетума түшүп атат, 140 000 акчаң турат. Ушуну колуңуздардан келсе, сиздер дагы мага жардам берип, кимде Кыргызстанда группа болсо же бирөө жарымыңар мындай блогер болсоңор, билбейм, же Ютубка кандай чыгарым билбейм, же бирөө жарым чыгара ала турган болсо, ушу менин объявлениямды чыгарып берип, жардам берип койгулачы. Заранее рахмат. Ар кимдин өзүнүн тапкан мээнети менен тапкан акчасы өзүнө буйрусун, жакшы кылыктарына жарасын. Кыргыздар, баарыбыз эсен аман болойлук, ден соолукта болойлук. Ошол, баарыңарга ийгилик, алтындарым. Менин телефонума байланышсын.